Жогорку кеңештин депутаты Гүлкан Молдобекованын кеңешчиси кармалды. Маалыматты УКМК таратты. Эле көлүнүн кеңешчиси алдамчылык жана расмий документтерди жасалмалуу фактысы боюнча кармалды. Ал 3 жыл мурда жогорку кеңешке жумушка орношуу үчүн кайрылганда жасалма документтерди жана өзү жөнүндө жалган маалыматтарды бергени ачыкка чыгууда. Ошентип мыйзамсыз ишке орношуп, эмгек акы жана бонустук төлөмдөрдү алып жүргөндүгү аныкталган. Учурда өлкө бюджетине келтирилген жалпы зыян такталып жатат. Мындан тышкары кармалган жаран ортомчулук кызмат көрсөтүп, ар кандай маселелерди чечем деп өлкөнүн жогорку жетекчилигинин атын жамынып, алдамчылык жолу менен жарандардан ири өлчөмдөгү акча каражаттарын алып турган деп айтылат атайын кызмат тараткан маалыматта. Бул боюнча кылмыш иши козголуп, депутат Гүлкан Молдобекованын кеңешчиси жасаган мыйзамсыз иштердин баардык эпизодторун аныктоо боюнча тиешелүү тергөө иш-чаралары жүрүүдө.